Ассалому алейкум, жалпы таксиде иштеп жаткан коллегалар, достор, агалар, инилер деп коет го. Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен! Биринчиден, жаңылык менен бөлүшүп кетейин. Ал жаңылыкты көбүңүздөр көрсөңүздөр керек, бирок анча мынчасы көрбөй калса, ушул менин каналымдан көрүп калса, мен ошо себепкер болуп, ошол адамга жаңылык айткан болуп сүйүнүп калайын. 1-сентябрдан баштап бүт такси кызматында, курьер кызматында иштеген инсандарга эме, налогообложение полностью чечилди. То есть полис эч кандай, патент эч кандай кылыштын кереги жок, баардыгы через агрегаторлор болот. Ошо агрегаторлор өздөрү 1-сентябрдан баштап, мен ойлоймун, жанагындай процент катарында кошулуп калса керек деп ой болуп атат да. Ошондо 1-сентябрдан баштап 1% төлөйт экенбиз 2028-жылга чейин. Ошондой 1-сентябрдан жаңы закон кирди. А бул чыгарылышта мен сиздер үчүн комфорт плюска кандай машиналар өтөт деген списокты окуп берейин деп чечтим. Мен азыр көчүрүп жаздым. Эми бул машиналар Кыргызстанда более менее как то көп жүргөндүктөн, мен ушул өзүм терип терип, мындай айтканда, сорттоп, анан кийин жазып, сиздерге азыр окуп берейин деп чечтим. Анда эмесе баштайлы. Так, Audi А4, А5тар 2016дан баштап, А6, А7дер 2012ден баштап, BMW i5 2023төн баштап, М3 2021ден баштап, М5 2016, X5 2012, X6 2012-жылдардан баштаган машиналар комфорт плюс тарифине өтөт. Chevrolet Cruze 2021, Malibu 2016, Ford Focus 2021, Fusion 2016, Kuga 2021, Mondeo 2016дан баштап комфорт плюс тарифине өтөт. Так, Geely Atlas, Atlas Pro, Emgrand, Montero 2021-жылдан баштап комфорт плюс тарифтерине өтөт экен. Haval F7, F7 X6, Jolion 2021-жылдан баштап тоже комфорт плюста иштегенине акысы бар экен. Honda Accord 2016, Civic 2021, Inspire 2016, Legend 2016дан баштап комфорт плюс тарифинде иштегенге тоже акысы бар экен. Hyundai Avante, Celesta, Elantra 2021ден баштап иштейт экен. Grandeur 2012ден, i30 2021ден, i40 2016дан, Santa Fe 2016дан жана баардыгыбызга белгилүү болгондой Соната 2017ден баштап иштей алат экен комфорт плюс тарифинде. Kia Ceed, Cerato, Forte, K3 2021ден баштап иштейт экен. К5лар 2017ден, К7лар 2012ден баштап, К9лар 2012ден баштап комфорт плюс тарифинде иштешет экен. Lexus ES, HS, NX 2016дан баштап, ES, GS, RXтер 2012ден баштап комфорт плюс тарифинде иштешет экен. Так, Mazda 6 2016, Mazda 3 2021-жылдан баштап комфорт плюс тарифтерине иштегенге уруксат берет экен. Mercedes E класстар, E класс, CL класстар 2012ден баштап иштесе болот экен. Renault Megane 2021ден баштап иштесе болот экен. Жана жанагы биз көчөдө көрүп калган SM деп мындай тоголок знактар болот го, ошолор полностью ушу Реного байланыштуу экен да көрсө. Renault, Samsung М6 2018ден баштап, М7 2012ден баштап комфорт плюс тарифинде иштейт экен. Шкода Октавия 2021ден баштап, Кодиак 2016, Superb 2016дан баштап иштесе болот экен. Так, Subaru Impreza, Crosstrek 2021ден баштап иштесе болот экен. Outback менен Forester 2016дан баштап иштесе болот экен. Toyota Allion 21-жылдан баштап, Avalon 12-жылдан баштап, Avensis 2016-жылдан баштап, Camry тоже 2016-жылдан баштап, Corolla 2021ден баштап, Prius 2021, RAV4 2021 жана Venza 2016-жылдардан баштап иштесе болот экен. Volkswagen Bora, Golf, Jettалар 2021ден баштап, Passat 2016дан баштап иштесе болот экен. Жана Volvo S80, S90 2012ден баштап иштесе болот экен и S60 2016-жылдан баштап комфорт плюс тарифинде иштесе болот экен. Туугандар, кимде ким ушундай машиналардын ээлери болгон болсо, ушул окуп чыккан машиналардын ээлери болгон болсо, ошолор таксиде иштейм деп пландаштырган болсоңуз, сиздерге ошо комфорт плюс тарифинде иштесеңер болот экен. Жана ошол таксиге подключение кылып, кандай парк издеймин, эмне парк менен иштесем болот экен деп суроо пайда болгон болсо, мен сиздерге өзүм иштеген Миллион таксопаркын совет берет элем, сунуштайт элем. Себеп дегенде, Миллион паркында процент 2 гана процент болот. Саламдашуу иретинде сиздерге сразу регистрацияга. Паспортторуңузду жөнөткөндөн кийин, эмелерди, удостоверенияларды жөнөткөндөн кийин сиздерге сразу 200 сом салып берет балансыңызга. Жана 300 заказ кылгандан кийин ушул паркта сиздерге 800 сом калган бонусту тоже салып берет. Кошулуу номер телефондору, туугандар, 0702 60 55 60. Кимде ким ушул кошулган болсо, келиңиздер, кошулуңуздар, чогуу иштеп, Миллион паркына кошулуп, миллион сом иштейли, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушул видеону лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Кийинки чыгарылышта бизнес тарифин дагы бир сыйра окуп кетейин, эми кимде ким кызыккан болсо. Баарыңыздарга чоң.